Анча-мынчасы издегени бизден табылды. Амансыздарбы? Көңүл буруңуздар, туугандар. Ай сайын ижарадан эле 30 миң кирешеси бар, дал ушул 120 метр квадратты чапчыган, негизги жолдун боюнда жайгашкан имарат сатылат. Сатыла турган баасын башында айтып өтөйүн. 70 миң доллар, бир аз эле кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Жайгашкан жери дагы сонун, достор. Дарегине көңүл буруңуздар. Учурда биз Ош Алай негизги трассасынын боюнда, 6-километрде. 6-километрди жакшы билесиздер. Фуркат тараптан келе жаткан болсоңуздар, мына ушул Джунда, бул жерде военный часть бар. Анын берки тарабында, жолдун боюнда, светофордун түбүндө Джунда заправкасы бар. Ошого 70 метр жетпей, жолдун оң тарабында жайгашкан. Мынакей. Бул жакта, туугандар, 120 метр квадраттын өзү, буюрса, кызыл китеби бар, багыты коммерческий, эч кыжалат болбойсуздар, келесиз, каалаган ишиңизди кыла бересиз. Учурда ижарачылар мына ушундай сетка мактарды, арматураларды, опалубка, араба, айтор ушул курулуш материалдарына керектелүүчү нерселерди ижарага берип иштеп турган чагы. Сиздер бул жерге май алмаштыруучу жай ачасыздарбы, курулуш материалдарын саткан бир өзүнчө база кыласыздарбы, цемент сатсаңыздар болот, арматура, айтор деги койчу, жолдун боюнда эмне кылса, бүт баардыгыны ушул жерге жайгаштырып акча кылсаңыздар болот. А ижарачылар даяр, жерди алып кое бересиз, ижарачылар ай сайын 30 миңден төлөп, ишти кыла берет, достор. Документтери так, буюрса, сиздерге сразу өткөрүлүп берилет, эч кыжалат болбойсуздар. Эми бул жагы 4,5 метрге жакын, бийиктигичи 4,60пы, ушундай. Айланасы пескоблоктор менен тосулган, өтө сапаттуу мына ушундай фундаменттер менен куюлуп, асты стяжка болгон. Бул негизи Ош Алай трассасы, 6-километр, баягындай жолго жакын, өтө өтүмдүү жер да негизичи. Караңыздар, авто токтотмо жайлары дагы кеңири, унаалар келет, кетет, токтойт, чыгат, айтор сноско ілешкен эмес. Мынау асфальт жолдун ортосундагы чийинден берки тарапка эсептесеңиздер, бир болжолдуу канча чыгат, бир 20-30дай чыгат го дейм, 20-25 чыгат. Сноско таптакыр илешкен эмес, илешпейт дагы. Документтери так, чалыңыздар. Эсим номер экран астында камтылган. 70 миң доллар, бир аз кеми бар, сүйлөшүү жолдору каралат. Бизнесмен, ишкер акелер же иш баштоочулар, өндүрүшчүлөр, келиңиздер, алыңыздар. Деги койчу, бул жерде жанагындай пескоблок куйсаңыздар болот, пеноблок, газоблок, полистроблок, гипсоблок, айтор ушул блокторду ушул жерде чыгарып, ушул жерде тизип, жолдун четине сатсаңыздар болот. Урматтуу өндүрүшчүлөр, сиздерге дагы өтө мыкты шанс келди, мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар. Мисалы, цемент заводдо иштегендер же цемент менен иштегендер, мына цемент түшүрүп атат, ушинтип алып келип туруп, өзүнчө бир база кылып алсаңыздар болот. Келечеги бар жер, кыскасында айтканда, иштеткен сайын акча таба турган жер да. Мен болушунча маалыматтарды бергенге аракет кылдым, калган маалыматтарды ээсинен өзүңүздөр алсаңыздар болот. Ассалому алейкум, сиздерге насип кылган болсун.